Мен Ак Жоодан, Сом Таш Бүркүт айылынан Сүйүндүк Каары уулумун. Улуу, урматтуу Жүз Мамай чоң атабыздын варианты боюнча Манас эпосунан Семетей бөлүмүнөн Каныкей энебиздин Семетейге айткан насаатынан кыскача сөзүндү айтып берейин. Аман бол деп Семетей аттанып жүрөр болгондо, имерилип Каныкей ичине капы толгондо, кызыл жүзү кубарып, кылгырып, жашы муңайып, Семетейге муну айтат, кашка тишин кылайтат. Адамдын кебин уга элек, аттанып үйдөн чыга элек, жортуп жолго жүрө элек, жоонун ченин биле элек, тоздуруп тонду кие элек, тон кадырын биле элек, ат арытып мине элек, ат кадырын биле элек, те алыска сапар жүрө элек, асабын жолдун биле элек, баралына бара элек, баласың али толо элек, барар болсоң элиңе барып кел, балам, саламат. Э, жаралган жалкы жалгызсың, элиңең асыр аманат, ат тонуңду алажырап боло көрбө жаманат, арбактуу атаң колдосун, алыптар болсун жолдошуң, бастыргын, балам, жол болсун, басашкан душман кор болсун, арбага колдоп атаңдын айбатың журттан сор болсун. Аңдап уккун, Семетей, айткан кептин башы ушул, айтылуу кол талаздын аркайган бийик ташы ушул, дайындап сага арнаган Тайбурул деген тулпар бар, урушка минер аты ушул, аттанып, балам, жөнөрсүң, апаңдын жашын төгөрсүң. Э, буркурап ыйлап кеп айтам мен, бузбагын ишти деп айтам, энеңди таштап кетерсиң, элиңе, балам, жетерсиң, апаңды таштап кетерсиң, ата журтка жетерсиң, аман болсоң, кулунум, 100 күнгөчө келерсиң, андан ары барарсың, айлантып көзүң саларсың.